5000 километрге чейин учуучу аппараттарды же беспилотный аппараттарды талкалоочу ракета болуп саналат. 14-апрель — Кыргыз Республикасынын Куралдуу Күчтөрүнүн абадан кол салуудан коргоо аскерлеринин күнү. Кесип ээлери бул күндү жоопкерчиликтүү күн катары эсептешет. Анткени ушул күнү абадан кол салуудан коргоо аскерлеринин аткарып жаткан кызматтары, алардын жетишкендиктери жөнүндө айтылуучу күн. Кыргыз Республикасынын Куралдуу Күчтөрүнүн Генералдык штабынын башчысынын буйругуна ылайык, ошондой эле 2022-жылга түзүлгөн пландардын алкагында түштүк аймагында 6-апрелден баштап 23-апрелге чейин талаа машыгуусун өткөрүү пландалган. Бул машыгуу Кыргыз Республикасынын Генералдык штабынын абадан кол салуудан коргонуу бөлүмүнүн башчысынын орун басары, подполковник Алтынбек Оркошовдун жетекчилиги менен өткөрүлүп, аскер кызматкерлери аскерий тажрыйбаларын арттырып, кесиптик чеберчиликтерин өркүндөтүшмөкчү. Кесип ээлеринин биринчи аскер бөлүктөрдө адистик даярдоо, отделенияны, бөлүмчөнү даярдоо, взводду даярдоо, батареяны даярдоо болуп, аяккысы ушул окуу талаа чыгуусун күжүрмөн ок атуу менен аяктайбыз. Ал эми бул аскерлерди заманбап техникалар менен камсыз кылуу, алардын билимин, тынчтык жана согуш учурундагы тажрыйбаларын жогорулатууну камсыз кылуу кызматтары каралган. Биринчиден, ушу кесиптик майрамыбыз ушу окуу талаа чыгуусуна дал келгенине өтө кубанычтабыз. Баардык аскер бөлүктүн абадан кол салуудан коргонуу бөлүмчөлөрү бир жерде чогулуп, ушул жерде өзүбүздүн кесиптик майрамыбыз күнүбүздү өткөргөнү турабыз. Эмне дейм эми, баардык аскер бөлүктөрдүн абадан кол салуу бөлүмчөлөрүнүн офицерлерине, сержанттарына жана ошондой эле солдаттарына тынчтык болсун, ар дайым асманыбыз ачык болсун, үй бүлөлөрүбүздө да тынчтык болсун. Куралдуу Күчтөрүнүн абадан кол салуудан коргоо аскерлери аба мейкиндигинен кирген мыйзамсыз учуучу аппараттардан коргоодо кыраакылыкты талап кылат. Бул кесипти ишенимдүү жана жоопкерчиликтүү кызмат деп билишет.